Аалам жашап турсун деп күн жаратты бир Алла. Алмаштырып күн менен түн жаратты бир Алла. Буркураган атырдай гүл жаратты бир Алла. Үлпүлдөгөн бейиште үр жаратты бир Алла. Алтын нурун төгүлтүп ай жаратты бир Алла. Жылдыздарды жайнатып шай жаратты бир Алла. Асман жердин арасын кең жаратты бир Алла. Адамзаттын баласын тең жаратты бир Алла. Жердин үстүн жайнатып бак жаратты бир Алла. Кээ жанды көбөйтпөй так жаратты бир Алла. 18 000 ааламды бүт жаратты бир Алла. Эң биринчи ааламга нур жаратты бир Алла. Жан жаны бар барына жайды берди бир Алла. Асмандагы күн менен айды берди бир Алла. Кубандырып бир азга кайгы берди бир Алла. Зекетини берсин деп айды берди бир Алла. Адамзатты кор кылбай акыл берди бир Алла. Жакындаган адамга жакын келди бир Алла. Ибадатты кылсын деп илим берди бир Алла. Бийлик кылсын жерге деп билим берди бир Алла. 18 000 ааламды бүт жаратты бир Алла. Эң биринчи ааламга нур жаратты бир Алла. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. آمين. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Аллахым, бардык иштерибизге кайрылабыз. Өзүңдөн гана жардам сурайбыз, Аллахым. Инсандык кылып баарыбыздын кетирген кемчиликтерибиз, Аллахым, өзүң кечиргин, Аллахым. Бүгүнкү ушул мавлудтун, пайгамбарыбызга айтылган салаваттын Аллах Тааланы араб тилинде да, кыргыз тилинде да улуулады, Аллахым. Сен өзүң кабыл кыл, Аллахым. Ушул мавлудтан, жакшылыктан болгон соопторду пайгамбарыбыз алейхисаламдын рухуна хадия кыл, Аллахым. Өзүң жеткиргин, Аллахым. Кыяматта пайгамбарыбыздын жүзүн көрүп, пайгамбарыбыз алейхисаламдын жанында болууну, Аллахым, бизге насип кыл, Аллахым. Мына ушул жерде отурган жалпы жамаатыбыздын кандай тилектери болсо, өзүң жеткиргин, Аллахым. Пайгамбарыбызга чын сүйүүбүздү арноону да өзүң насип кыл, Аллахым. Өзүңө чын иман келтирип, туура жолдо жүрүүнү да бизге насип кыл, Аллахым. Баарыбызды ар кандай шайтандын азгырыктарынан, жамандыктардан өзүң сактагын, Аллахым. Туура жолду өзүң көргөзгүн, Аллахым. Туура жолдон өзүң айырбагын, Аллахым. Аллахым, баардык ишти өзүңдөн гана жардам сурайлы, Аллахым. Ушундай көпчүлүк бириккен жерде, окулган жерде, Куран окулган жерде дубаларыбызды кабыл кылам деп пайгамбарыбыздын тили менен айттың. Дубаларыбызды кабыл этип, бейиштин берметинде Кыргызстаныбызга Аллах Таалам тынчтык берген. Кыргызстаныбызга, Аллахым, өсүү берген. Кыргызстаныбызга, Аллахым, өнүгүү берген. Кыргызстаныбызга ынтымакчылык берген, сак саламатчылык берген. Аллах Таалам ушу мол түшүмдүү, берекелүү ушу. Дыйканчылыктарда дагы баардыгында мол берекелерди насип кылгын. Мына Кыргызстаныбызды жетектеп туруп аткан президентибиз, мына элибизге, журтубузга кызмат кылып аткан Камчыбек агабыз, дагы башка ар бир кызмат кылып аткан, ошондой эле мына жерде отурган, арабызда отурган биздин устаттарыбыз, улуу аалымдарыбыз отурат, ошондой эле жалпы динге кызмат кылып аткан жигиттерибиз отурат. Аллахым, баарын тилектерин насип кылгын, Аллахым, баардык жамандыктан алыс кылгын, ниеттерин, Аллах Таалам, өзүң калыс кылгын. Аллахым, жараткан Аллах Таалам жалпыбыздын тилектерибизди кабыл этсин, жамандыктар башыбыздан алыс кетсин, кемчилдик күнөөлөрүбүздү Кудай өтсүн, Алла берип тукумубуз өнүп өссүн, кандай тилесек орундалсын, Аллах Таалам берекелүү эшик ачсын, эгем бизди ыймандан кетирбесин, кыйын кырсык балеге жеткирбесин. Дагы канча көп болсо тилегибиз, Кудайым кабыл этсин, баары тегиз. Баарыңыздар оорубай узак өмүр сүрүңүздөр, оң аттуу ордо болсун үйүңүздөр, айтылган тилек дуба кабыл болсун, Аллахка жетип бүгүн үнүңүздөр. О Аллахым, сен улуусуң, дубалар сага угулсун, кабыл болуп тилектер, жашообуз жакшылыкка бурулсун. О Аллахым, окулган Курандан, жакшылыктардан пайда болгон соопторду мына ушул жерде кол көтөрүп амин деп отурган жалпыбыздан, домдо жаткан, өтүп кеткен ата бабаларыбыз, тууган уруктарыбыз, дос жарларыбыздын рухтарын Аллах Таалам жеткирип, алардын да рухтарын өзүң шат кылгын. Я Рабби, лакал хамду кама янбаги ли жалали ваджхика ва азими султаник, ва саллаллаху таала ала хайри халкихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин би рахматика я архамар рахимин. Аллаху.